Латвия Янукович заманында чалышкан сабык мемур Сергей Арбузовнын кырсызлаган акчасыны кайтара беле. Бунун акында прокурор Евгений Енин билдире. Кайд эткени кебе былтыр Украина 50 миллион евро мегдарында паранын канунсуз сүрөтү сакланылмасыны таздыклаган эди. Беле улганы кебе бу акча Януковичнын айласына айт улган эди. Шунун үчүн баш прокуратура Латвияга бу параны мусадере этмек режасынын мурадат эткен эди. Украина баш прокуратурасында зинадашларынын адалетлемева мына үмүт этелер. Хатырлатам, Латвияда махкеме карары эле бу 50 миллион евроны девлет хазинесине йоллаган эделер. Сабых мемур Сергей Арбузовнын озу исе Латвияда банк эсапларынын олмаганынын билдире.